Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлөт Таштанбекова айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-да, Facebook-да жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Болливуд жылдызы 4000 студентти Кыргызстандан алып кетүүгө убада берди. Индиялык актер, модель жана продюсер Сону Суд коронавирус пандемиясынан улам Кыргызстандан кете албай калган 4000ге жакын индиялык студенттерди алып кетүүгө убада берди. Бул тууралуу ал өзүнүн социалдык тармактагы жеке баракчасына жазган. Маалыматка ылайык, студенттер өкмөткө кайрылып, белгилүү инсандарга социалдык тармак аркылуу Кыргыз өлкөсүнөн алып кетүүнү суранып кат жазышкан. Социалдык тармакта алардын өтүнүчүнө жооп берген Болливуд жылдызы Сону Суд жакын арада мекендештерин мекенине кайтарууга жардам берери боюнча убада берген. Үйгө кайта турган убакыт келди. Бардыгын үйгө кайтаралы. Мен сиздерден дуба кылууну суранам. Бул Кудайдын жардамы менен жакында ишке ашат. Менин кийинки максатым, деп жазган ал студенттердин өтүнүчүнө жооп берип жатып. Кыргызстанда Индиядан келген 4000ден ашын студент коронавирус пандемиясынан улам мекенине кайта албай калышкан. Көпчүлүгү чек ара жабылганга чейин үйүнө кайтууга үлгүрүшкөн эмес. Студенттер Кыргызстанда жашоо үчүн акча каражаты жок калгандыгын айтышкан, деп жазат Суперчекит KG порталы. COVID-19 АКШ-да чыгарылган вакцина үмүт жандырды. Кошмо Штаттарда сыноодон өткөрүлгөн алгачкы вакцина адамдын иммундук системасын бекемдеп, окумуштуулар күткөндөй жыйынтык көрсөттү. Бул тууралуу вакцинаны чыгарган Moderna компаниясы 14 июлда жарыялады. Аны мартта сыноо катары 45 адамга сайышкан. Алардын канында инфекцияны тосмолоп сала турган жөндөмгө ээ антителалар пайда болгон. Толук жыйынтыктар Journal of Medicine басылмасында жарыяланды. Кандай болсо да бул жакшы жаңылык, деп билдирди АКШ-нын аллергия жана инфекциялык оорулар боюнча улуттук институтунун башчысы Энтони Фаучи. АКШ бийлиги коронавируска каршы вакцина жыл соңуна чейин кийинки жылдын башында чыгып калат деп үмүттөнөт. 27 июлдан тарта сыноонун негизги баскычы башталат. Бул жолу вакцинанын күчүн текшерүү үчүн 30000дей адам эмдөөдөн өткөрүлөт. Учурда окумуштуулар бул сыноого катышууну каалаган ыктыярчылардын тизмесин топтоп жатышат. Ушул тапта дүйнөдө COVID-19га каршы 20 вакцина сыноодон өтүп жатат, деп жазат Чындык медиа сайты. Ассоль Молдокматовадан кийин саясат таануучулар Путинге кайрылды. Айрым кыргызстандык саясат таануучулар республикадагы эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу өлкөгө медициналык жардам көрсөтүү боюнча Россиянын президенти Владимир Путинге кат жолдошту. Урматтуу Владимир Владимирович, биз Кыргызстандын саясат таануучулары көп жылдан бери жеке жана биргелешип, өлкөдөгү жүргүзүлгөн саясатка, эл аралык процесстерге коомдук пикирди жаратууда өз көз карашыбызды сунуштап келебиз. Учурда биздин өлкө пандемиянын кесепетинен улам реалдуу гуманитардык каачылыкка кептелди, делет жазылган катта. Саясат таануучулар Владимир Путинден Россияда өндүрүлүп вируска каршы тестирленип, жакшы жыйынтык көрсөткөн жаңы дарылоочу каражаттан Кыргызстанга жөнөтүүнү өтүнүшкөн. Катка Кайрат Соманалиев, Марс Сариев, Бакыт Жумагулов башкалар кол койгон. Белгилей кетсек, буга чейин Владимир Путинге Ассоль Молдокматовадагы кайрылып, анын кайрылуусу коомдо ачакей пикир жараткан, деп жазат Элдик медиа порталы. Чубак ажыга Кыргыз Республикасынын баатыры наамын берүү сунушталды. Кыргызстандын мусулмандарынын дин башкармалыгынын мурунку муфтии, дин алымы Чубак ажы Жалиловко Кыргыз Республикасынын баатыры наамын берүү боюнча сунушу менен Facebook колдонуучусу Искак Эгемназаров жазып чыкты. Анын айтымында бул демилгени колдоо үчүн коомчулукка билдирүү калтырган. Кыргыз Республикасынын баатыры наамын ыйгаруу улутубуздун парзы. Кана журтум, биргеликте демилгени колдойлу. Эл баатыры болуш үчүн сөзсүз адам бул дүйнөдөн өтүшү керекпи, деп айтышыңыздар мүмкүн. Кыргыз бир ушундай жан экен. Тирүүсүндө да бир да инсаныбызды кадырына жетпейт экенбиз. Жетпей келиппиз, жетпейт дагы экенбиз. Аттиң негедир бул кылыгыбыз кыргыздын канына сиңип калгандай. Бирок элибизде өткөндөр даңкталмайынча тирүүлөр баркталбайт деген улуу акылмандыгыбыз бар эмеспи? Кана эмесе, журтум, бул демилгени жапа тырмак колдоп кубаттайлы. Туура багытка, түз жолго түшүүсүнө жаным, каным дебей талыкпай, жалыкпай, ак ниетин чын пейили терең илимдүүлүгү менен опол тоодой эмгек мээнет. Кайрат арнаган ардактуу алымыбыз эл баатыры эмей эмне? Бул жогорку наамды өткөндөн кийин дагы ыйгар албаса анда шорубуз куруптур. Келиңиздер бул демилгени жапа тырмак колдоп бөлүшөлү, пикир калтыралы. Жалгыз дарак токой болбойт. Кудай таалам ар бирибизден ыраазы болуп, ажикебиздин жаткан жери нурдуу болсун, деди Эгемназаров.
Армениянын коргоо министрлигинин басмасөз катчысы Шуша Степаняндын билдирүүсү боюнча Армян-Азербайжан чекарасында кайрадан ок атышуулар башталды. Ок атышуулар түнкү саат 3:40 башталган жана армян тараптан билдирүүсү боюнча ага Азербайжан куралдуу күчтөрүнүн чекараны бузуп кирүүсү себепкер болгон. Азербайжан коргоо министрлиги куралдуу кагылышуулар болуп жаткандыгын тастыктап, буга армян аба күчтөрүнүн Товуз районундагы Агдам, Дондар, Гушчу жана Вахидли айылдарына ок чыгаруусу себеп болгондугун айтат. Белгилей кетсек, Азербайжан жана Армения ортосундагы куралдуу кагылышуулар бир нече күндөн бери уланууда. Бул боюнча бир катар мамлекеттер менен эл аралык уюмдар өз оюн билдиришип, согушуп жаткан тараптарды өз ара сүйлөшүүлөргө чакырышууда, деп жазат Кадам медиа порталы. Казакстан вирустун жайылышы боюнча алдыңкы өлкөлөрдүн катарына кирди. Джон Хопкинс университетинин эсебине ылайык, коронавирустун жайылышы боюнча Казакстан дүйнөдөгү алдыңкы 30 өлкөнүн катарына кирди. Расмий статистикага ылайык, кошуна мамлекетте COVID-19 илдетине 63 миңден көп киши чалдыкты. 375 киши көз жумду. Буга пневмония менен ооругандар кошулган жок. Казакстанда өпкөсү кагынуудан каза болгондордун саны 600-дөн ашты. Жыл башынан бери 100 миңге чукул киши пневмония болгон. Коронавирустун жайылышы боюнча учурда АКШ, Бразилия жана Индия сап башында турат. Кошмо Штаттарда бул илдеттен каза болгондордун саны 136 миңден ашты. Өлкөнүн батыш жана түштүк штаттарында күнүнө 60 миңдей адамдан коронавирус аныкталып жатат, дейт Арыба Чекит Кейджи сайты. Саламаттык сактоо министрлиги хиджама ыкмасы коронавирусту дарылабайт. Хиджама ыкмасы коронавирусту дарылабайт. Бул тууралуу брифингде саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү Айнура Акматова билдирди. Анын айтымында хиджама медициналык протоколдордо дарылоо ыкмасы катары колдонулган эмес. Хиджама вирусту дарылайт деген билдирүүнү айрым медиктер дагы колдонгону айтылып жатат. Хиджамага барбагыла андан алыс болгула, деди Айнура Акматова. Белгилей кетсек, хиджаманы вирусту дарылоо үчүн колдонсо болорун ырчы Курал Чокоев менен журналист Тынчтык Алтымышев айтып чыккан. Аларды көпчүлүк колдоого алып, исламда сүннөт болгон ыкманы колдонууга даярдыгын билдиришкен. Бирок адистер хиджаманын вируска эч кандай таасири жоктугун, тескерисинче ал канды азайтууга алып келерин эскертишүүдө, деп жазат Абал Чекит Кейджи сайты. Кандай учурда коронавирус жукпашы мүмкүн? Эксперт 3 вариантын атады. Эгерде адамдын иммунитети тубаса ыкчам жана күчтүү болсо, вирус жукпашы мүмкүн. Андай учурда вирустун анча көп эмес дозасына иммунитет жогорку жактагы дем алуу көңдөйлөрүнүн деңгээлинде эле дароо жооп кылып, илдеттин андан ары жайылышына мүмкүндүк бербейт. Бирок ошол эле учурда илдеттин эч кандай белгилери да болбошу ыктымал. Ошондой эле коронавирустун өзүнө иммунитет пайда болбойт, деп айтты контракттуу изилдөөчү компаниянын директору Николай Крючков. Бул тууралуу NTV.ru маалымдады. Экинчи вариант, эгерде жалпысынан күчтүү иммундук жооп кыла ала турган организмге адам жугузуп алса, андайлар адатта кадимки эле суук тийип оору байыккандарда болот. Мындай учурда организмде күчтүү антитела же иммундук эске туткуч Т клеткалары сакталып турат. Организм анда илдеттин инфекциясын тезирээк жеңет. Тромбоздорго адекваттуу эмес иммундук реакцияларга жөндөмү эмес жалпысынан күчтүү иммунитети барларда иммундук жооп адаттагыдай эле болот. Мындай учурда оор жеңил формада же симптому жоготот. Ошол эле учурда спецификалык иммунитет сакталып калат, деп белгиледи иммунолог, деп жазат Абал Чекит Кейджи сайты. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган калктын саламаттыгынан кирешесин жогору койгон дарыкана ээлери аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. Коронавируска байланышкан вирустук пневмониядан дарылоого керектелчү медициналык препараттар катылган кампалар табылды. Эл башына оор сыноо келип, дары-дармекке зар болуп турган маалда минтип бааны жогорулатуу үчүн кампага катып алганы коомчулуктун кыжырдануусун жараткан. Өкмөт башчы Кубатбек Буроновтун айтымында бул сыяктуу 27 факт катталып, кылмыш иштер козголгон. Медициналык каражаттардын, анын ичинде маскалардын баасы негизсиз кымбаттаткан үчүн 4 иш каралып жатат. Мыйзамсыз ташып келүү боюнча 13 иш сотко чейинки өндүрүшкө каралып жатат. Кампаларда катып алып дары-дармектерди жасалма тартыштыгын атайлап жасап жаткандар боюнча 2 иш боюнча сотко чейинки өндүрүштөр өндүрүшү башталды. Дары-дармек сатуу менен шугулдангандардын мындай ташпордугуна коомдук ишмер Назгүл Насиева капа болуп ыйлаганын айтат. Өзү да сыркоолоп, дене табы 40 градуска чейин көтөрүлгөндө дары издеп Бишкекти түрө кыдырып таба албай айласы куруган. 10 күндөн бери ушундай көрүнүш кайталанып келген.
10 күндөн бери биз издеген ошол эле клексан, ошол эле гепарин жок болуп атат, болсо дагы 15 миңден 12 миңден сатып атат пачкасын. А өзүнүн баасы 2800 российский рубль, бизден 3000 бирдеки болот да. Дарынын жетишсиздигинен жаш өмүрлөр кыйылып жаткан маалда адам өмүрүнөн акчаны артык көргөн шылуундардын бул кылыгы өз элине жасаган кастык катары бааланууда. Биз эмне кылсак азыр ошо дарыларды биз салабыз. Мен азыр кайра азыр аптекага барам. Мен азыр дагы ошо аптекадан дары издеймин. Бул нерсе токтош керекпи же токтобой эле өлөрүш керекпи? Бир нерсе кылгылачы мээрим. Элдин үнүн жеткиргилечи. Мына менин кызым азыр 14 жашта кызым ооруп атат. Мен ооруп атамын. Канча адам өлүп атат уже не могу. Мындай кирешени элдин саламаттыгынан жогору койгон шылуундардын аты жөнүн эл билиши керек деп коомчулук талап кылууда. Эл арасында чоң казат кыймылынын мүчөсү Сыймык Жапыкеевдин бир тууганы да дары дармек бизнеси менен шугулданат экен деген маалымат тараган. Бул маалыматты Сыймык Жапыкеев түгүндөгөн жок. Бабамдыкы өзүнүн немеси бар, эжесиники деп эжесиникин атта төрөт баарын эле. Анан Артыкбаевдик бар дагы айтылып кетейин. Ушул мүчө элдин канын сорп атышат. Мен бир тууган байкем 60% менен бир тууган байкем алып келет Кыргызстанга дарыбыз. Тажикстанда да бар фармамер, тетиги бүт баарында бар. Анан биякта чоң контрабанда да болушу мүмкүн. Муну текшериш керек. Биякта деген эч кандай эме жок. Текшериш керек, баарын текшерип туруп, геноцид менен иш козгош керек. Өлкөдөгү белгилүү дарыканаларда иштеткендердин аты жөнү деле коомчулукка маалым. Сыймык Жапыкеев санап өткөндөрдөн сырткары бул бизнес менен шугулдангандардын арасында Жантөрө Турдубаев, Светлана Чумаева, Жолдошбек Эсенбеков, Майрамбек Шакиров, Азиза Кенжеева, Бакыт Жетигеновтордун аттары аталып келет. Алардын айрымдары дары дармектерди дүңүнөн саткан ишкерлер, парламент спикери Дастан Жумабековдун жакын тууган жек жааттар экен. Мээрим Ташыбекова, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Дарыны кимдер катып алганын элге ачык айтып, элдин алдына ачыкка чыгаргыла. Акмакчылык. Канчалаган эртеңки балким Кыргызстанга чоң пайдасы тие турган жаш кадрлардын өмүрү кыйылып жатат. Бул өкмөттүн алсыздыгы жана кайдыгерлиги. Ошол дарыны жашырып кымбаттатып саткычы адамдар кырылып жатат. Ошол сырты адамга окшогон айбандарды эл душманы деген статья менен соттоп, дарыларын толук конфискация кылыш керек. Кимдики экенин айтып койсо, эл өзү эле соттойт. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.